Бишкекте СИЗО 1-де камалгандар ызычуу менен нааразычылык акциясын билдиришти. Бул тууралуу убактылуу кармоочу жайдын жанында жашаган тургундар билдиришти. Айыпталуучулар 30 мүнөткө чейин козголоң чыгарганы айтылды. Жакынкы үйлөргө темир буюмдарды такылдаткан дабыштары угулган. Жергиликтүү булактардын айтымында тергөө изоляторунун нааразычылыгы алардын жана СИЗО кызматкерлеринин ортосундагы түшүнбөстүктөргө байланыштуу. Азыркы учурда тергөө изолятору тынчып, такылдатууну токтоткону белгилүү болду. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы билдиргендей, камактагылар режимди бузууну каалашканда темир буюмдарды ургулаган учурлар көп кездешет. Башкача айтканда, тергөө абагынын режимине баш ийгиси келбегендиги менен түшүндүрүштү. Кийинчерээк жаза аткаруу мамлекеттик кызматы Акпресс агенттигине билдирген маалымат боюнча, кечээ камактагы адамдардын биринин туулган күнү болчу. Камактагы адамдар байланышта болбогондуктан куттуктоо үчүн каалгаларды такылдатышкан. Андан кийин эрежеге ылайык эс алуу мөөнөтү жарыяланды деп айтылат жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын басма сөз кызматынын маалыматында. Лейлекте Калашников автоматын талага жашырып койгон киши кармалды. Талада катылган куралдын ичинде 6 ок болгон. Учурда тийиштүү экспертизалар дайындалып, тергөө жүрүп жатат. Баткендин Лейлек районунда Калашников үлгүсүндөгү автоматты сактап жүргөн киши кармалганын облыстук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, Лейлек райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам кызматкерлери иликтөө иштеринин натыйжасында Исфана шаарынын 42 жаштагы тургуну Саркен талаасына сайылуу Калашников үлгүсүндөгү октолу куралды жашырып койгонун аныкташкан. Ичинде 5,5 мм калибриндеги 6 даана ок болгон. Учурда сотко чейинки өндүрүш иши башталып, кармалган киши убактылуу кармоо жайына киргизилген. Булак Спутник Кейжи. Премьер-министрдин милдетин аткаруучу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Манас эл аралык аэропортуна барып, ички аба каттамдарын жандандырууга даярдык менен таанышты. Кубатбек Боронова коронавирус инфекциясынын жайылышын алдын алуу боюнча аракеттердин алгоритми, аэропорттун өткөрмө пункт аркылуу өткөн жүргүнчүлөрдү текшерүү тартиби тууралуу айтып беришти. Алсак, Манас, Ош жана Ысык-Көл аэропортунун аэробекеттер комплексинин имаратына көрсөтүлгөн күнгө билети бар жүргүнчүлөр, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды коштогон жактар гана киргизилет. Узатуучу жана тосуп алган жарандар үчүн аэробекетке кирүү убактылуу чектелген. Алар үчүн күтүүгө өзүнчө орун даярдалган. Аэробекеттер имаратынын киреберишинде бардык жүргүнчүлөр жана жүк милдеттүү түрдө дезинфекциялоочу туннелден, термометрдик көзөмөлдөн жана дене табын тепловизордун камералары менен чөйнөдөн өткөрүлөт. Сөзсүз түрдө бет каптагынып, аралыкты сактоо зарыл. Клиникалык белгилер аныкталган шартта жогорку дене табы, жөтөл, дем жетпөө, дем кысылуу, чыйрыгу жана башка ооруканага жаткырылат. Клиникалык белгилери жок жүргүнчүлөр анкеталык маалыматтарды толтурушат. Учуп келери менен жүргүнчүлөр термометрди көзөмөлдөн өтүп, дене табы өлчөнөт. Ички аба каттамдарын жандандыруу инфекциянын жайылышы боюнча белгилүү бир тобокелдиктерди алып келет. Ошондуктан бардык көзөмөлдөөчү органдар текшерүү алгоритмдерин так аткарып, зарыл шартта ыкчам чара көрүүгө тийиш. Келген жүргүнчүлөргө көзөмөл катуу болушу шарт. Мындан тышкары билет баасынын жогору экендиги тууралуу жарандардын кайрылуулары түшүдө. Тармактык органдар бул маселени иштеп чыгып, жөнгө салышы керек, деди биринчи вице-премьер-министр. Булак Супер Кежи. 5-чи июндан тарта Бишкектеги бала бакчалар кайрадан ишке киришти. Балдардын коопсуздугу үчүн тарбиячылар, окутуучулар жана башка кызматкерлер коронавируска тест тапшырышты. Шаардык медианын маалыматына ылайык, болжол менен 1700 кызматкер ишке чыгышат. Бүгүнкү күнгө карата кызматкерлердин көбү тест тапшырышып, жыйынтыгы илдеттин жок экенин тастыктаган жарандар иш орундарына кайтышты. Учурда жумушка чыгуучулардан тест алуу иштери улантылып жатканы айтылды. Социалдык тармакка бала бакчалардын кызматкерлеринин коронавируска тест тапшырысы кезек күткөн сүрөтү жарыяланды. Анда талап кылынып жаткан эрежелердин сакталбаганын, короодо толуп турган жарандарды көрүүгө болот. Колдонуучулардын бири тест алуу иштери Борбор калаадагы орто мектептердин биринде жүргүзүлүп, уюштуруу иштери жок экенин айткан. Булак Супер Кежи.
Алай районунун Гүлчай өкмөтүндө 2 гектар жерге көп балалуу жесир аялдарга үйлөр курула баштады. Бул тууралуу Алай районунун акиминин орун басары Бактыбек Осмонов билдирди. Анын айтымында учурда 3 үй бүлөгө үй курулуп жатат. Капсула салуу аземине өкмөттүн Ош облусундагы өкүлүнүн биринчи орун басары Байыш Юсупов, Алай районунун акими Замир Молдакулов катышты. Бул үйлөр 3 балалуу жесир энелерге жана аз камсыз болгон үй бүлөлөргө берилет. Үйлөр чет өлкөлүк демирчилер тарабынан курулудан жалпы 76 жаранга үй курулат, деди Осмонов. Ошондой эле Өзгөн районунун Куршап айылы өкмөтүндө да социалдык шаарча түптөлүдү. Бул тууралуу Куршап айылы өкмөтүнүн басма сөз катчысы Казбек Мамасадыков билдирди. Социалдык шаарча үчүн Куршап айылы өкмөтүнүн 2 гектар 90 сотук жер бөлүнгөн. Ал жерге жалпы 100 үй бүлө жайгаштырылат. Үйлөр жесир аялдар, жетим балдар үчүн курулуп жатат. Учурда 9 үйдүн пайдубалы тургузулууда. Бир корпуста 4 үй бүлө жашайт. Жалпы 25 корпус курулат. Таза суу, электр жарыгы тартылат. Жетим жесирлер үчүн бардык шарттар түзүлөт. Аялдар үчүн тигүү цехи, балдар үчүн спорттук аянчалар да курулат. Бул социалдык шаарча чет өлкөлүк демирчилер тарабынан курулууда. Курулуш иштери сентябрь айында бүтөрү болжолдонууда, деди Мамасадыков. Булак Турмуш Кежи. Нарын шаарында селден улам жабыркаган тургунга жардам берилет. Бул тууралуу аймактык кабарчыга Нарын шаардык медиасынын басма сөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, Нарын шаарынын тургуну Замира Өмүрзакованын үйү 3-үнчү июндагы кыяндан улам жарактан чыккан. 5-үнчү июнда шаар башчысы Нурбек Молдакадыров менен вице-мер Назира Жумакадырова жана тиешелүү кызмат өкүлдөрү Өмүрзаковага жолугуп гуманитардык жардам берди. Мындан сырткары убактылуу жашоо үчүн шарты бар вагон берилери жана жергиликтүү бюджеттен үйүн калыбына келтирүүгө көмөк көрсөтүүлөрү убадаланды. Шаар боюнча кыянын кесепетинен 4 үй жарактан чыккан. Булак Турмуш Кежи. Нарын шаарында жүргөн селден улам жабыркаган тургунга гуманитардык жардамдар берилүүдө. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Үстүздөгү жылдын 3-үнчү июнь күнү Нарын шаарында нөшөлөп жааган жамгырдан улам пайда болгон сел шаардагы айрым турак үйлөрдү зыянга учураткан эле. 5-үнчү июнда селдин кесепетинен жабыркаган турак үйлөрдүн тургундарына өзгөчө жапа чеккен 47 үй бүлөгө мэриянын резервтик фондунан гуманитардык жардамдар берилди. Булак Турмуш Кежи. Кочкор районундагы Шапак Рысмендеев атындагы орто мектебин мындан 20 жыл мурда аяктаган бүтүрүүчүлөр мектепке парта алып беришти. Бул тууралуу аймактык кабарчыга мектептин директору Болот Бобегулу билдирди. Анын айтымында 20 жылдыктар мектепке 60 партаны отуруштары жана тактасы менен чогуу белек кылышкан. Булак Турмуш Кежи. Жалал-Абад облусунун Базар-Коргон районунда дайынсыз болуп жаткан 3 бала табылды. Маалыматты Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, балдардын дайынсыз болуп жатканы тууралуу маалымат 5-үнчү июнь күнү саат 20:10 Базар-Коргон райондук Өзгөчө Кырдаалдар бөлүмүнө келип түшкөн. Анда Колот айылында 3 бала дайынсыз болуп жатканы, алар сууга агып кетиши мүмкүн деп күмөндөлүп жаткандыгы айтылган. Билдирүүдөн кийин саат 20:50 издөө иштери башталып, райондун Акман айыл аймагынын Кайрыма көлүнүн айланасы Акман айылындагы каналдарын бойлой издөө иштери жүргүзүлдү. Натыйжада дайынсыз болгон 3 бала жаңы Акман айылында адашып калган жеринен табылып, ата-энелерине тапшырылды. Балдарды издөө иштерине 23 куткаруучу, мындан тышкары ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери, жергиликтүү бийликтен 5 адам, туугандарынан 10 адам катышты, деп айтылат маалыматта. Булак Назар Ньюс Кейджи. Россияда коронавируска каршы вакцина кийинки жумада чыгып, акысыз берилет. Бул коронавируска каршы чыгарылган Россиядагы алгачкы, ал эми дүйнөдө экинчи болуп катталган дары экени айтылат. Коронавируска каршы Ivifavir препараты Россияда милдеттүү медициналык камсыздандыруунун алкагында бекер берилет. Бул тууралуу Россиянын Төз инвестициялар фондунун башчысы Кирилл Дмитриев президент Владимир Путин менен жолукканда айтканын Кремльдин сайты маалымдады. Дмитриев Ivifavir коронавируска каршы чыгарылган Россиядагы алгачкы, ал эми дүйнөдө экинчи болуп катталган дары экенин билдирген. Ал 11 июндан тарта Россиянын клиникаларына келип түшөт. Ал россиялыктарга милдеттүү медициналык камсыздандыруу программасы боюнча бекер берилет, деп айткан Дмитриев. Маалыматта мындай вакцинадан жылына 700 000 дана чыгаруу пландалганын, бирок суроо талап көп болуп, башка 10 өлкөдөн сурам келип жатканын белгилеген. Мындан улам санын 2 миллионго чейин жеткирүү пландалган. Булак Спутник Кежи.
Даратты үйден алып келу сынышталат. Мечетке келуінін тартиве, жана талаптары. 8-ші юннан тарта Кыргызстанда диний мекемелерге, мечеттерге, чиркөлөргө, жана намасканаларга барууга коюлган чектөөлөр алынып салынат. Бул жайларда санитардык чаралардын сакталышын текшерүүнүн жана көзөмөлдөөнүн алгоритми, бетқап тагынуу, кире бериштен келгендердин дене табын өлчөө, социалдык аралыкты сактоо камсыз кылынышы керек. Булак элдик медиа. Кыргызстан мусулмандарын дин башкармалыгы республикалык штабтын чечимин негизинде 8-ші июндан тарта өлкө аймагындагы бардык мечиттерди ишке киргизе баштайт. Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлиги тарабынан бекитилип берилген сактык чараларын ар бир мечитке келип жаткан жараныбыз так жана кынтыктыз аткаруусу милдеттүү. Ар бир мечитке келип жаткан беш убакыт намазга жана жума намазга келген мекендештерибизде сөз түрдө беткаптын болуусу талап кылынат. Эскерте кетүүчү нерсе, мечитке келип жаткан ар бир жараныбыз дааратты үйдөн алып келүүсү сунушталат жана ар бириңизде өздүк жай намаздын болуусу жакшы болот. Жарандарыбыздын коопсуздугу жана саламаттыгы үчүн мечиттерде дезинфекциялоочу каражаттарды жана жарандарыбыздын дене табын өлчөөчү атайын иш чаралар жүргүзүлөт. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Келиңиз. Рахмат. Урматтуу мекендештер, мечиттерге жаш балдардын, кары картаңдардын жана ооруп аткандардын келбей туруусу талап кылынат. Мынакей сиздер көрүп тургандай 1,5 метр аралык так сакталыш керек дагы. Намазыбызды окуп бүткөндөн соң дароо мечиттен эртерээк чыгып кетүүгө аракет кылалы. Бул баардыгыбыздын ден соолугубуз үчүн. Ар бир жаран мечитке келгенден кийин ошол фард намаздарын мечитте окуп, сүннөт намаздарды үйдөн окуп келүү сунушталат. Мечиттерге келгенде жана намаз окулуп бүткөндөн кийин кучакташып, кол алышып учурашпайбыз. Бул дагы талаптарга кирет. Андыктан намаздарыбыз окулуп бүткөндөн кийин тез арада мечиттерден чыгып кетүүгө баардыгыбыз аракет кылалы. Thank you.